Разрешите от имени нашего съезда, от имени всех коммунистов нашей организации заверить Центральный комитет нашей партии, нашего любимого вождя и учителя великого Сталина, что большевики Киргизии еще теснее сплотят свои ряды вокруг Центрального комитета ВКПБ, вокруг товарища Сталина и поведут трудящихся Киргизстана под непобедимым знаменем Ленина Сталина к торжеству коммунизма в нашей стране. Бүгүн 1961-жылдын 10-май күнү. Кечээ Кыргызстан Компартиясынын Борбордук комитетинин кезексиз чакырылган алтынчы пленуму Исхак Разакович Разаковду биринчи катчылыктан бошоткон. Эртең Совет мамлекетинин борбордук жана республикалык маалымат каражаттары Разаковдун башка кызматка өткөндүгүнө байланыштуу ээлеген кызматынан бошотулду деп билдирүү таратат. Бирок чыныгы чындыкты эч бурмалабай, Американын, Англиянын басма сөзү гана басып чыгат. Анда Хрущев Орто Азиядагы ленинчил, сталинчил акыркы кадрды кызматтан алды деп жазышат. Мындан 2 саат мурун ал Борбордук комитеттин өзү чогуу иштеген аппараты менен коштошкон. Себеби ага саналуу күндөрдүн ичинде Фрунзеден, ата мекенинен чыгып кетүү талабы да коюлган эле. Ата, сиз ушул жерде төрөлгөнсүзбү? Ооба, балам, ушул жерде. Ата бабаларыбыз да ушул жерде төрөлгөн. Апамчы? Апаң да ушул жерде төрөлгөн, балам. Шахтада иштеген орус Васячы кайсы жерде төрөлгөн? Ал орус Вася эмес, анын аты Вася эле, а улуту орус. Антип айтпа, балам, капа болуп калат. Деги улутуң ким, айтчы. Менин улутум кыргыз. Мына бул жерлер да, тетиги тоолор да кыргыздын тоолору, туурабы, ата? Туура. Айналып кетейин акылыңдан. Бизди кааласыңбы? Каал. Бизде сендей балдар бар. Жакшы окуйсуң, жакшынакай адам болосуң. Атың ким? Исак. Фамилия как? Атаңдын аты ким? Разак. Сколько лет? Канча жаштасың? 8. Кыргызсыңбы, таджиксыңбы? Кыргыз. Кыргызсың. Биз сизге ишенебиз, сиз халк үчүн кызмат кылган фидоий рахбарлардан бирисиз. Усмон Юсупович. Жок, сизни, Исхак Разакович, Кыргызстанда, ана ватаныңызда улук ишлер күтмөгүдө. Мен буну сезип турупман. Майли, энди бара калың. Поезддан кечигип калмаң. Кагылайын тууган жер. Бармактайыман жетим калып, башка эл, бөтөн жерде жүрүп, акыры энемди тапкандай өзүңө келдим эле. Колумдан келишинче иштедим. Сенден аянар менде жан жок эле. Баары ойдогудай болбой калса, кечир мени. Мен сени кайра көрөмбү? Көрсөм, качан көрөм? Разаков кызматтан бошотулганы үчүн кайгырган жок. Ал үзөңгүлөш жолдошторунун, өзүнүн шакирттеринин, насиптеш болгон тизгиндештеринин пендечилигине кайгырды. Туулган жеринин жытына зар болуп келип, 16 жыл адал эмгек кылса да, өз мекенинде калып иштөөсүнө уруксаат берилбегенине кайгырды. Биз бул фильмде Сталиндин кадры аталган Исхак Разаковдун Кыргызстан үчүн жасаган адал иштеринин айрымдарын гана айтып бермекчибиз. Эй, эмне кылып атасыңар? Ассалому алейкум, ажаба. Алейкум ассалам. Сиз байкабай турасызбы? Биз шаар куруп жатабыз. Мына бул коргону, бул дарбазасы, бул көпүрөсү, булар көчөлөрү, бул үйлөрү, бул шаардын базары, булар дүкөндөрү, бул мечит, жанындагы турган медресе, бул шаар башчысынын чоң үйү, жанындагы атканасы, бул жерде шаарды коргой турган сакчылар турушат. Атың ким? Кимдин баласысың? Атым Исак, шахтада иштеген Разактын баласымын. Бул Ислам, бул Жалил, бул Умар. Бул эмне чөптөр? Шаардын дарактарыбы? Туура айтасыз, чоң аба, бул шаардын бак дарактары. Ал эми бул шаардан өткөн чоң дарыя. Чуп. Ойнай бергиле, балдар. Биз көрбөй калдык го. Бул бала буюрса бир адам болот го. Астафыралла, эй, астафыралла. Бир сайдан чыкпаган бала бирөөлөрдүн айтканын элестетип, шаарды, эй, биз көргөндөн дагы артык кылып айтып берип жатпайбы? Айтып берди. Кудайым назарын салганы чын болсун бул Разактын баласына. Кана, оомийин. Бак карасын, кыдыр дарысын. Элим, жерим деген эр азамат жигиттерден болуп өссүн. Исак балам, оомийин, Аллаху акбар. Ажаба бул баланын колдоочусу бүркүт болуп жүрбөсүн? Болушу мүмкүн, болушу мүмкүн. Бул биздин шаарыбыздын сааты. Чык-чык деп жүрүп турат. Саатты кайчыга коебуз? Саат деген шаардын так ортосунда турат деп укпадыкпы? Исхак Разакович, Вы сами верите, что справитесь с этой должностью? Я, Иосиф Виссарионович, если сказать честно, не знаю. Жизненного опыта еще мало. Мне всего лишь 35 лет. Садитесь. Наоборот, я бы сказал, что жизненного опыта у вас достаточно. Я подробно ознакомился с вашими документами. Вы экономист, работали в Госплане республики, руководили областным госпланом, после чего возглавили Госплан республики. Были министром просвещения и заместителем председателя Совнаркома республики, затем секретарем Центрального комитета Компартии Узбекистана по идеологии. Да, товарищ Сталин. Да. Усман Юсупович испытывал вас на всех ступенях настоящего руководителя. Хотя вы и киргиз, но в Киргизии не жили, правда ведь? Да, товарищ Сталин. Я родился в Киргизии, в нынешнем Лейлекском районе, в селе Коросон. Когда я остался без родителей, мне было 8 лет. Вырос я в детдоме. Сначала учился в Таджикистане, потом в Узбекистане. Наслышан об этом. Скажите, как народ? Как жизнь народа? Сейчас, товарищ Сталин, народ как никогда воспрянул духом. Народ ликует от великой победы. Возвращение с фронта каждого солдата – настоящий праздник для каждого села. Ведь у нас, у мусульман, обычно празднуют осенью. Сейчас нет дома, который не ликует от радости, счастья. Узбекский народ трудолюбивый. Их труд в годы военного лихолетия не хуже военного подвига. Как вы сами знаете, заводы и фабрики работали только на войну. А в селах техника почти отсутствовала. Несмотря на это, Большой Ферганский канал мы строили кетменем, лопатой. Если народ сообща как один будет трудиться, то он свернет и гору. Я своими глазами видел это, товарищ Сталин. Садитесь. Я уверен, что вы справитесь с должностью председателя Совнаркома Киргизии. Самое главное, вы хорошо знаете, какие требования были поставлены на призыв Центрального комитета. Кадры решают все. Вокруг себя побольше соберите хороших кадров, как вы сами. Работайте инициативно. По мнению Политбюро, это аванс, оказываемый вам. Пока поработайте. А потом, по истечении определенного времени, мы еще вернемся к этому вопросу. Товарищ Сталин, я постараюсь оправдать ваше доверие. Буду служить советскому народу. Турабай Кубатовичти болсо президиум председателине көрсөтүшөт. Анда иштеген Молдогазы Токобаевди Талас обкомунун секретарлыгына жөнөтүп атышат. Ушундай каңшаар бар. Экинчи кабат, оң тарап, чогулуштар залы. Рахмат. Саламатсыңарбы? Буга чейин Өзбекстанда Коммунисттик партия 300 секретарь болуп иштеген. Борбордук комитет менен макулдаштык. Мына жакынкы күндөрү сиздер иштеген облустарга барып, ар бир райондордо болобуз. Ал жердеги колхоз, совхоз, МТСтердин иштери менен таанышабыз. Мен жана жогоруда пленумда да айттым. Эң негизгиси, биз ынтымакта, темирдей тартип менен иш алып барсак, бардык кыйынчылыктарды жеңебиз. Бекеринен эл арасында «Ырыс алды ынтымак» деп айтылбайт. Коом таза болот деп сөзүн бүтүрдү. Кыргызча сүйлөдүбү? Орус тилдүү көрүнөт, бирок башында «ортоклар» деген сөз менен баштады. Ушул күнгө чейин Өзбекстанда иштеген. Иштегенде да чоң кызматтарда. Эне тилин унутуп калды го. Жетекчилер бул жерде жашап чоңойдук. Сөз байлыгыбызды арттыралы деп мына мындай китептерди окуп турабыз. Туура айтамбы? Туура айтасыз. Эгер эне тилинде сүйлөбөсө, бул кызматта көпкө турбайт го. Туура айтасыз, мен деле ошондой ойлойм. Тумандай ак куу канат каккансыйт, жердин үстү көтөрө албай кайгыны, көз алдымда төөгө чиркеп тарткансыйт, жаштык күндөр таттуу эле сүтүндөй булут минип, зуу зуу кылып жаткансыйт. Исхак Разакович, ал дагы ырды сиз эмес, биз да жаттап бүттүк го. Ошондойбу, жолдош капитан? Айтмакчы, эртең мененки тамактануунун акчасын төлөдүңүз беле? Жок, жана ким, Александр Михайловичтин жардамчысы төлөттүрбөй койду. Жолдош капитан, ушундай токтотосузбу? Не знаю, сейчас спрошу. Эмне болду, Исхак Разакович? Акчаны төлөбөй койгонуңуз туура эмес болуптур. Биз өкмөттүн башында турган кишилербиз. Өкмөт менен партия бизге чоң ишеним көрсөтүп, ушундай кызматка койгон соң, биз катарда коммунисттен баштап жетекчи коммунисттерге үлгү болушубуз керек. Мен сизге толук кошулам. Бир гана иште эмес, керек болсо тамак жегенде да. Канча саат жол жүрдүк? 2 сааттай жүрдүк го. Кандай дейсиз? Кайра барып төлөп келсекпи? Бирөөдөн берип жиберсекчи? Жок. Караколго барабыз. Сомосун. 12 сом 60 тыйын. Буларды кошкондо 16 сом болот. Түшүнүктүү. Мына 10, 3, 16. Мына 16 рубль сөзсүз Александр Михайловичке берилсин деп Исхак Разакович айтты. Рахмат, эже, саламатта калыңыздар. Жакшы барыңыз. Чыныгы жетекчи большевик кол астындагыларды, ал катардагы жумушчу болобу же жөнөкөй дыйкан болобу, окутуп үйрөтпөстөн, керек болсо алардан үйрөнө турган адам болууга тийиш. Сталиндин бул айткандарын ал азыр да эстеп барат да. Кадрлар баарын чечет. Республикабыздын эл чарбасынын өнүгүп өсүүсү таза иштеген жетекчи кадрларга байланыштуу. Мүмкүн болушунча андай кадрларды жергиликтүү элдин арасынан окутуп, тарбиялап алышыбыз керек. Алар өз мекени үчүн чын дилден күйүп иштейт. Хорошо. 18, 21. Товарищ бригадир, какая-то машина едет. Да? Где? А, это Разаков, министрлер советының председателі. Разаков? Деген байке! Деген байке! Деген байке! Разаков! Разаков! Негизинен жумушчулар биринчи, экинчи, үчүнчү участкада иштеп жатышат. Техниканын баары ошол жакта. Исхак Разакович, биздин бригада кечээ трактор сүрүп кеткен жолду тегиздеп жатат. Эмне кемчиликтер бар? Айтыңыздар тартынбай. Тамак аш маселеси кандай болуп жатат? Исхак Разакович, бизге келген нандар жакшы бышпаган нандар, ичи чийки болуп жатат. Барбы наныңыздар бул жерде? Бар. Алып келиңиздер, көрөлү. Чын эле чийки экен. Ооба, чийки. Нан маселесин, тамак аш маселесин чечебиз. Мен өзүм көзөмөлгө аламын. Сиздер деген Кыргыз СССРинде биринчи жолу курулуп жаткан суу сактагыч курулушунун жумушчулары болосуздар. Бул жерге дагы көптөгөн жумушчулар келет. Дагы көптөгөн тракторлор, автомобилдер келип иштешет. Бул суу сактагыч бүткөрүлсө, дагы Чоң Чүй каналы бүткөрүлсө, кошумча 70 000 гектардан ашуун жерди өздөштүргөн болобуз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мектепте окуйсузбу? Кайсы айылдан болосуз? Орто Токойдон. Арадан көп өтпөй, Орто Токой суу сактагычынын курулушуна кошумча техникалар менен жумушчулар тартылат. Жумушчулардын тамак ашына көңүл бөлүнүп, дүкөндөргө, ашканаларга бышкан нандын келүүсү көзөмөлгө алынат. Мындай мамиле бир гана Орто Токойдогу курулушта эмес, эл чарбасынын баардык тармактарына бирдей каралат. Мына жаңы төртүнчү 5 жылдыкта айыл чарба институту СССРдин пахта кагаз өндүрүшүнүн тарыхы жөнүндө илимий изилдөөлөрдү жүргүзөт экен. Бул, албетте, жакшы тема деңизчи, бирок ошол эле учурда актуалдуулугу өтө жогору болгон Орто Токой суу сактагычы, Чоң Чүй каналынын бүткөрүлүшү биздин экономикага тийгизген таасири жөнүндө илимий иштерди жүргүзсө, жакшы болмок. Ал эми Кыргыз педагогикалык институту 1940-жылдардагы Кубандагы археологиялык изилдөөлөр жөнүндөгү темада илимий иштерди жүргүзөт экен. Эмне, Кыргыз СССРинде изилдей турган жерлер жокпу? Мени түшүнүп атасыз да, Төрөбек Кулатович, жергиликтүү элдин арасынан илимпоздор жок эсе, ошондуктан башка жактан келгендер өздөрү билген гана темаларды көтөрүүдө. Алар үчүн биздин республиканын келечеги кызыктырбагандай. Мына Илимдер академиясынын филиалы, Тарых, адабият, тил институту үч томдон турган кыргыз адабиятынын тарыхы жөнүндө чоң эмгек жазышат экен. Бул, албетте, колго алаарлык аракеттер деңизчи, бир нерсени эсепке албаганда: учурда республикабызда мектептерде сегизинчи, тогузунчу класстын кыргыз адабияты жок болуп жатат. Биздин илимий кызматкерлер биринчи кезекте мына ушул турмушка керектүү эмгекти жасашпайбы? Төрөбек Кулатович, мен буларды сизге айтып жатканымдын себеби, бул мекеме, ишканалардын жетекчилерин күнөөлүү дегенден алысмын. Болгону биз, мамлекеттин башында турган жетекчилер, бул маселелерди терең изилдеп, анан бийликтин жогорку бутагында туура чечим чыгарып, аларга өз убагында туура багыттагы тапшырма берүү менен көзөмөлдөө жагын айткым келип жатат. Исхак Разакович, кымындай сырымды айтайынбы? Сиз кыргыз тилинде жакшы сүйлөп калдыңыз. Мен буга чейин башкалардан угуп келдим эле, азыр өзүм байкап, сизге чоң ишеним артып турам. Төрөбек Кулатович, рахмат, ашыкча мактабаңыз. Менин билгенимден дагы эле билбегеним көп. 1948-жылы Быстровкадан Балыкчыга темир жолу бүткөрүлүп, алгач боомду аралап, Ысык Көлдүн батыш жээгине Фрунзеден эл чарбасына керектелүүчү товарлар менен поезд келди. Балыкчыда биринчи поезддин келишин эл чыдамсыздык менен күтүп турган. Салтанаттуу митингде Разаков: «Бүгүн биз жаңы Кант Балыкчы темир жолунда жумушчу сапарды ачып жатабыз. Эми Ысык Көл жана Тянь Шань облустары болот жол аркылуу Советтер Союзунун баардык областтары жана республикалары менен байланыша алат», — деди. Республика тарыхында дагы жетишкендиктердин бири катары Фрунзе шаарына биринчи троллейбустук линия тартылып, анын ишке киргизилиши Ала Тоо кинотеатрынын жанында чоң салтанат менен белгиленди. Ал жерде Кыргызстандын борбору күндөн күнгө жакшырып баратканы, кеңири көчөлөр салынып, мекеме, ишканалардын жаңы корпустары, кабаттуу үйлөр, кварталдар көбөйүп баратканы айтылды. Манас эпосунун 1100 жылдыгын белгилөө демилгеси да мына ошол учурга туш келет. Бирок кемеңгер жетекчинин мекенчил идеяларын улутчулдукка бурмалагандар да арабызда болгон. Кийин көсөм «Мен кыргызды бир эле эл экен деп жүрсөм, эки үч болуп кеткен турбайбы» деп өкүнгөн жери бар. Шашылыш кел дедиңиз. Биз жазган кат Сталинге жеткен окшойт. Разаковду Москвага чакыртыптыр. Сиз аны кайдан билдиңиз? Бүгүн борбордук комитеттин чогулушунда болгон жок. Эртең менен эрте Москвага учуп кеткенин айтышты. Андан башкасы кыргызга күйбөгөндөй, кыргызым, кыргызым деп эле калды эле. Мына эми улутчу да аталып, андан ары. Манас эпосуңар улутуңардын кызыкчылыгын гана көздөйт турбайбы, а сиз болсо аны кайра кайра көтөрөсүз. Бул чыгарманы терең билгендерден бизге каттар келип жатат. Алардын ою башкача деген ойду Разаковго айтса эле, иштин бүткөнү. Скажите, Исхак Разакович, некоторые люди высказывают мнение, что эпос «Манас» – произведение националистическое, в котором отражаются интересы исключительно киргизского народа. Каково ваше мнение на этот счет? Как вам сказать, Иосиф Виссарионович? Эпос «Манас» – это устное произведение, которое кыргызский народ передавал из уст в уста, из поколения в поколение в течение многих веков. Он пока не записан на бумаге. У нас есть немало сказителей эпоса, которые вышли из простого народа. Поэтому я считаю, что произведение, передающееся из поколения в поколение, нельзя назвать националистическими. Во-вторых, у каждого народа есть произведения, памятники культуры, дошедшие до нас из глубины веков. В Грузии, к примеру, есть поэма «Витязь в тигровой шкуре» Шота Руставели. Русских – слово о полку Игореве. Вы их прекрасно знаете. Поэтому я против того, что такие духовные богатства народов считать националистическими. Да, других слов от вас я и не ожидал. Мы поддержим ваши действия в этом направлении. Самое основное, чтоб в стране вся общество знало и понимало это. Ведь мы вместе одна большая семья. И об этом никогда нельзя забывать. Было бы хорошо, чтобы вы привели в защиту эпоса сильные аргументы, которые никто не смог бы оспорить. Очень правильно, товарищ Сталин. В этой области у нас ведь есть известные ученые-академики. Народ должен знать их авторитетное мнение. Поэтому я считаю, что в первую очередь необходимо провести всесоюзную научную конференцию с участием ученых-академиков, посвященную именно эпосу «Манас». Очень хорошо. Проводите. Я согласен. По этому вопросу, кажется, мы пришли к единому мнению. Теперь я скажу, по какой причине вас пригласили сюда. Что вы скажете, если мы предложим вам должность первого секретаря Центрального комитета Коммунистической партии Киргизии? Прошло всего 5 лет. С тех Я пор. помню, товарищ Разаков. Вы тогда сказали, что еще молоды. Ведь вам в этом году исполняется 40 лет. В прошлом мы поверили словам Усмана Юсуповича. И думаю, не ошиблись. Сейчас, перед тем, как предложить вам эту высокую и очень ответственную работу, мы выслушали мнение очень многих людей. Проверили их. Считаю, что, как и в первом случае, мы с вами примем правильное решение. Теперь еще один вопрос. Кого вы предлагаете на свое место? Если не возражаете, товарищ Сталин, я предлагаю второго секретаря Центрального комитета Коммунистической партии Киргизии. Абды Сүйөркулова. 1950-жылдын 28-июнунда Кремльде Политбюро Исхак Разаковду Кыргызстан Коммунисттик партиясынын Борбордук комитетинин биринчи секретарлыгына жана Абды Сүйөркуловду Кыргыз ССР Министрлер Советинин председательдигине бекитет. 10 күндөн кийин Кыргызстан Компартиясынын Борбордук комитетинин пленуму бул токтомду узакка созулган кол чабуулар менен кабыл алат. Эң ыйкыры Кыргыз ССР болуп түзүлгөнү, жергиликтүү улуттун өкүлү катары ага сиз биринчи жолу отуруп жатасыз. Биз терибизге батпай абдан кубанып турган кезибиз. Ордуңуз кут болсун, Исхак Разакович. Рахмат, Төрөбай Кулатович. Кыргыздар айткандай, майлуу сүттүү болсун. Рахмат, олтуруңуз. Чын, бул орунга кимдер гана олтурбады. Бизден кийин дагы кимдер келерин билбейбиз. Бирок, Төрөбай Кулатович, биз эл үчүн иштешибиз керек, элдин талабын талашып иштешибиз керек. Ал үчүн элдин ой тилегин таба билишибиз керек. Туура айтасыз, Исхак Разакович. Дүйнө философторунун мындай аныктамасы бар, аны сиз дагы жакшы билесиз. Орустар «Необъятого объять нельзя» дешет, ал эми кыргыздар «Көз жеткенге кол жетпейт» дейт. Башкача айтканда, эмне кыларыңды акылың жетип турат, бирок колуң менен жасай албайсың, колуңдан келбейт. Бул философтордун оюна кошумчалап, буга аракет кылыш керек дегим келет. Кантип, Исхак Разакович? Эл үчүн иштөө керек деген оюмду ишке ашыруу үчүн, Төрөбай Кулатович, биз коомдук кеңеш түзүшүбүз керек. Ар бир тармак боюнча бул кеңешке мүчө тандаганда алардын аалымдыгынан башка ой чабытын өрүшүн да эске алуубуз лазым. Мындай адамдар бизде бар, илимде гана эмес, эл чарбасынын бардык тармактарында бар. Алар өз ишин бизден да жакшы билишет. Исхак Разакович, ыймандай сырымды айтайынбы сизге? Кеч болсо да, бул кызматка келгениңиз эң туура болду, адилеттүү болду. Өзүңүз айткандай, эл талабын көздөп, эл үчүн иштеген чыныгы жетекчи болоруңузга ишенем. Уруу урууга, улут улутка болуп бөлүнбөй, ынтымакта биргелешип иштесек, сиз ойлогон ойлордун баарын ишке ашырабыз. А ойлоруңуз жакшы, баарысы колдойт, көрөсүз. Мен бул сөздөрдү көшөкөрлөнүп жагынайын деп айтып жаткан жерим жок. Мен шахтермун, бетке айтамын, муну баары билишет. Рахмат. Ошентип, ой чабытынын өрүшү кенен, алысты көрө билген, СССРде улуу окумуштуу, мыкты адис аталгандардан коомдук кеңеш уюшулат. Алардын катарында атактуу хирург Иса Ахунбаев, белгилүү генетик Михаил Лущихин, Анастасия Квитко, окумуштуу Аман Мамытов, чыгаан сүрөтчү Гапар Айтиев жана башкалар бар эле. Башталышы Кетмен төбө. Бул жакта таш көмүргө бараткандагы ортоңку, төмөнкү бөлүмдөр. Жолдош Исхак Разакович, биз азыр таш көмүрдөн кайрылып, Фрунзени көздөй багыт алдык. Учуп баратып, жаңы салынып жаткан автоунаа жүрүүчү жолдун үстүнөн өтөбүз. Макул, көбүрөөк техникалар иштеп жаткан жерлер болсо, бизге айтып туруңуз. Жарайт, Исхак Разакович. Каалаган жерден тосуу менен биз эки маселени чечип атпайбызбы. Биринчиси, бул айылык кыштактарга арзан баада электр энергиясын жеткирүү болуп атат. Экинчи маселе, мына дың жерлерди өздөштүрүү. Миңдеген гектар жерлерге сугат учурунда биз сууну топтоп таратуу менен чоң түшүм алсак болот. Сиз айткандай, мына Үч Коргон, Шамалды сай, анан Таш көмүр, андан кийин Күрпү сай, мына Кетмен төбөнүн жанына, андан эми мынабу Нарындын башына келгенче эле ар жерге кура берсек болчу да экен. Ооба, бияктан ГЭСтерди. Чүй каналдарынын тегерегинде баарын тарттыңыз да сүрөткө. Да, все снято полностью. Кандай дейсиз, Москва бизге акча бөлөбү? Должна дать, товарищ Разаков. Кандайсыз, Хусейн Кулбаев? Саламатсызбы, ден соолуктар жакшыбы? Саламатсызбы, саламатсызбы, Хусейн Көлбаевич? Бул жер Төө Ашууга чейин канча чакырым? 40-50дөй го дейм. 40-50дөй? Ооба. Азыр кай жерге барабыз? Азыр ошол туннелди көздөй жол алабыз. Жакыныраак жерге барабыз, э? Жакшы. Макул, Жакшы рахмат. туруңуздар. Жакшы калыңыздар. Нарын дарыясына бойлото 17 ири ГЭС курууга мүмкүн боло турганы. Эгер анын баары курулуп, пайдаланууга берилсе, илич шамы Кыргызстанды гана эмес, Өзбекстан менен Казакстандын бүткүл аймагына жетет деген окумуштуулардын айткандарын азыр эки жетекчи элестетип баратты. Арадан көп өтпөй, Нарын дарыясына биринчи болуп Үч Коргон ГЭСи курулат. Андан кийин Токтогул ГЭСинин куруу иштери башталат. Бул өтө маанилүү делген энергетика тармагынын өнүгүшү Фрунзе — Ош автомобиль жолусуз элестетүү кыйын эле. Ошондуктан азыр эки жетекчи 1950-55-жылдардын эл чарба планына киргизилген Фрунзе — Ош автомобиль жолунун курулушуна кубашуу дубанына бараттанды. Чечим чыгарылды. Эми сиздер жумшала турган каражат боюнча эсебин так чыгарыңыздар. Ооба. Туннелдин казылып курулушуна өзүнчө жана Жамбыл — Талас Суусамыр менен Фрунзе — Ош жолунун бүткөрүлүшүнө. Исхак Разакович, азыр төө ашууга жакын бара албайбыз. Кар калың түшкөн. Тракторлор жолду тазалап атышат. Азыр арка өзүндө эки техника иштеп атат. Бери жагында дагы мынау техникалар, э? Ооба, азыр ушул жерде А эми төрт техника. Ал жагында аз болуп атат. Ал жагында себеби кардын калыңдыгына байланыштуу Көкөмөрендин суусун бойлогон жол жабылып калбадыбы. Ошондуктан барчу техникабыз ал жака жете элек. Исхак Разакович, мына мурдагы күнкү болгон чогулушта бюродо жол куруучулардын баары катышкан. Мына сиз да катышкансыз. Бул участкалардын баарына иштин көлөмүнө жараша техникалардын санын тактаганбыз. Бүгүн болбосо да, эртең техникалар айтылат. Разаковдун ою боюнча, ошол жылдардын бири Манас эпосунун жылы болмок. Алдыда дүйнөдө теңдеши жок бул залкар эпостун 1100 жылдыгын белгилөө салтанаты турган. Алгач Сталин менен макулдашылгандай, бүткүл союздук илимий конференция өткөрүлүп, эпос улутчул эмес, чыныгы элдик чыгарма экени далилденет. Ошол жылдардан баштап Манас эпосун изилдегенге кеңири жол ачылат. Бирок Сталин өлгөндөн кийин Кремлдеги жаңы бийлик эпостун 1100 жылдык салтанатын өткөрүүгө салкын мамиледе болгон. Биздин сүрөтчүлөр качантан бери эле ишенимден чыгып калган? Түшүнбөй турам сизди, Капаратиевич. Эмне болду? Чоо жайын айтыңызчы. Олтуруңуз, олтуруңуз. Эмне үчүн биздин сүрөтчүлөрдү катыштырбай, жаңыдан курулган опера балет театрынын кооздоп жасалгалоо жумуштарына сырттан сүрөтчүлөрдү чакырышат? Түшүнүктүү. Сиздер мурда мындай жумушту жасап көрбөгөнсүздөр да. Бул биринчиден. Экинчиден, убакыт тартыш. Ал эми иштин көлөмү аябагандай чоң. Бул ойлоно турган маселе, Гапар Айтиевич. Исхак Разакович, ошол сырттан чакырганы жаткан сүрөтчүлөр деле биз окуп такшалып чыккан жерден тарбияланышкандар, бизден ашып деле кетишпесе керек. Анан бизди чанып, сырттан чакырганыңыздар бизге ишенбөөчүлүк туудурат го, Исхак Разакович. Сиздер биз айткан убакта бүтүрө аласыздарбы? Эмне үчүн бүтүрбөйбүз? Бүтүрөбүз. Ой өрүшүбүз, кыял чабыттарыбыз башкалардыкынан кем эмес, Исхак Разакович. Анткени театрга келген адамга улуттук операнын жүзү көрүнүп туруш керек. Маданият бөлүм башчысын мага чакыртыңыз. Гапар Айтиевич, ал жерде алтындын да иштетилерин билесиз да. Бул жагынан сиздерде тажрыйба барбы? Исхак Разакович, ташты сүйлөтүп, таштан гүл жасоочу мынабул колдор алтынды иштеткенди билбейт деп турасызбы? Билебиз, баарын билебиз. Биздин колго карматыңыз дагы, ишти кабыл алыңыз. Башка театрлардан кем калбагандай кылып жасайбыз. Москвадагы чоң театрдын, Ленинграддагы Петр Биринчинин тургузган театрындай кылып жасасак жагабы? Андай жасасаңыздар, сөз жок. Негизги талап, Гапар Айтиевич, баштагыларды кайталабагандай, өзүнчө шаңдуу, театрга келген адамдарга шаттык тартуулап, сыймыкка бөлөй турган театр болууга тийиш. Дал ошондой болот, дал ошондой кылып жасайбыз, Исхак Разакович. Мен өзүм барып көрдүм, жакшы ойлор бар. Здравствуйте. Здравствуйте. Что, меня вызываете, да? Датам Гапар Айтиевич. Сиз өзүңүз отчетте калбаңыз. Булар театрдын ички тышкы кооздоп жасалгалоо макетин, эскиздерин комиссиянын талкуусуна коюуга тийиш. Кийин өкмөттүк комиссия Гапар Айтиев баш болгон сүрөтчүлөрдүн жасаган иштерин кабыл алганда, анан республиканын ар кандай расмий жыйындарын өткөргөндө президиумда отуруп. Айтиевдин таарынычын эстеп, бир чети күлкүсү келсе, бир чети ал жетектеген сүрөтчүлөр менен бүткөрүлгөн театрдын жасалгаларына суктана карап, сыймыктанчу болду. Мына, кыргыздын опера жана балет театры. Эми биз улуттун жүзүн классикалык чыгармалар менен дүйнөгө көрсөтө алабыз. Разаков айткандай, алгачкы ийгиликтердин бири катары 1958-жылы Москвада болуп өткөн кыргыз адабияты менен искусствосунун экинчи декадасында Муратбек Рыскулов, Бүбүсара Бейшеналиева баш болгон таланттуу артисттер СССРдин эл артисти деген наам алгандарын атасак болот. Ушундай эмеспи, Дөлөн Өмүрзакович? Сиз кандай дейсиз? Айтканыңызда калет жок. Сиз тамшангандай, Ленинград чынында эле кооз шаар. Бирок кыргыз жериндей кооз жер эч жерде жок экен. Аны кыргыз баласы гана билет. Ал эми күндүн баркын болсо, тоо арасында төрөлүп, күн жыттап ойгонуп, күн жыттап уктаган кыргыз гана баласы билет экен. Сиз акындардай сүйлөйсүз го, ыр жазып жүрбөңүз. Ала тоонун кысалыгы алыста жүргөн ар бир кыргызды акын кылат экен. Сөзүңүздө калет жок, менин да башымдан өткөн. Мекен кусалыгы, анын кадырын андан алыста жүргөн гана адам билет. Чындыгында мекен кусалыгынан күчтүү кусалык болбосо керек. Анан Ала тоосун сагынган кыргыз жигитинин партиянын борбордук комитетинин үчүнчү секретарына айтканын эки кылып, сунуш кылынган иштен баш тартканыңызды кандай түшүнсө болот? Исхак Разакович, сиз өзүңүз деле билесиз да Кыргызстанда спорттун жоктугун. Ал эми жоктон барды жаратыш кыйын. Мен ошон үчүн баш тарттым. Туура, бизде спорт начар абалда, өзүңүз айткандай, дээрлик жок эсе. Мына ошондуктан жоктон барды жаратууга туура келет. Мен түшүнүп турам, бирок сиздин кыйынчылыктан коркуп жалтактаганыңызды түшүнө албай жатам. Исхак Разакович, мен азыр жашмын да. Болгону 30дамын. Тажрыйбам жок, адамдарды да тааныбайм. Биздин спортсмендер быйылкы спартакиадада артынан биринчи орунду ээлегенин билесиз да. Алдынан эмес, артынан биринчи. Ошонун өзү эле сизди ойлондурдубу? Азыр эле өзүңүз мекен тууралуу жакшы сөздөрдү айттыңыз. Кыргызстан да башка өлкөлөрдөй өсүп өнүксүн деген Кыргызстандын ар бир адамы буга көмөк көрсөтүшү керек. Сиз кандай дейсиз? Туура. Кыйынчылыктар болот, ансыз мүмкүн эмес. Чегирткенен корккон эгин экпейт дегендей, корко берсек, алдыга жылыш болбойт. Эң негизги айтар сөзүм, Дөлөн Өмүрзакович, кыргыз болуп туруп кыргызга сиз күйбөсөңүз, мен күйбөсөм, анан ким келип күйүп кызмат кылып берет? Айтыңызчы, ким? Кыргыздын даңкын кыргыз гана чыгарат. Башкасын айтпаганда да, Кожомкул балбандын даңкын билбеген казак менен өзбек жок. Мына ошол алп Кожомкулду берген кыргыз элинин уучу куру дейсизби? Андайлар көп. Кеп аларды таап, тарбиялоодо, таптоодо турат. Мен макулмун, Исхак Разакович. Болгону бир өтүнүчүм бар. Кандай? Айтыңыз, тартынбаңыз. Бул иштин жыйынтыгы ондогон жылдарды талап кылаарын жакшы түшүнөсүз. Анан эртең эле өлкөбүздүн атын чыгарган чемпиондорду тарбиялай салам деп убада бере албайм. Сиздин колдооңузга, жардамыңызга муктаж болом. Спорт тармагынын биринчи жетекчиси Дөлөн Өмүрзаков борбордук «Спартак» стадионунун курулушун тездетти. Фрунзеде дене тарбия жана спорт институтунун ачылышына себепкер болду. Айыл кыштактардагы мектептерде, кесиптик жана жогорку окуу жайларда спорт аянтчалар, мекемелерде стадиондор курула баштады. Ошол жылдары Кыргыз мамлекеттик университети, Илимдер академиясы, политехникалык институт жана бир топ педагогикалык жогорку окуу жайлар ачылып, жергиликтүү улан кыздарды билим менен илимге тартканга жакшы шарттар түзүлдү. 1953-жылы Москва менен Ленинград шаарларында окуган кыргызстандык улан кыздардын саны 1,5 миңге жеткен. Бул ошол кездеги көз караш менен баамдаганда чоң жетишкендик эле. Ошол борбордук окуу жайларда жылына Кыргызстанга бөлүнгөн квотага жалаң жергиликтүү улан кыздар жөнөтүлсүн деген Разаковдун көрсөтмөсү болгон. Хорошо, дагы бирөө жазып берет дебедиң беле? Ал жазбаймын деп айнып калыптыр. Сага жакшы кызмат керекпи? Керек. Анда аракет кыл. Сен уурулук кылбасаң, корко тургандай. Болгон элдин оюн чогулуп жатасың, туурабы? Туура. Борбордук жогорку окуу жайларга жалаң лимит боюнча кыргыз улутундагы кыз жигиттер жөнөтүлүп жатабы? Жөнөтүлүп жатат. А эмне, башка улуттагылардын укугу жок бекен? Бул деген улутчулдукка жатат. Эми бул убактылуу көрүнүш нерсе. Аны ким айтпады сага? Ой, мына орустардын билимдүү, илимдүү кишилери Разаковдун саясатын колдоп атышат. Аны ким айтып жатса да, СССРдин саясатын туура эмес түшүнүп турбайбы. Болуптур анда, давай. Сен дагы издештиргин. Жакшы. Муну менен болгону биз партия менен өкмөткө туура ойду гана билдиребиз. Макул анда, э? Макул. Муну да кошуп коюңузчу. Эмне, бирөө элеби? Бирөө эле экен. Бала да саясат кайда жатканын түшүнбөйт. Орустар Разаковду колдойт дейт дагы. Эмне дейт? Аны муну айтып менин башымды оорутат кайра. Мага үйрөтөт дагы. Анда жанагыларга кеттик. Ошентели, акча берип болсо да ошолорго жаздыралы. Мен деле ошентип ойлойм. Эмне үчүн Илимдер академиясында, партиялык советтик кызматтарда жалаң түндүк жактан, Ысык Көлдөн келип иштеп жатышат деп жазылыптыр? Аягына кол койбоптур. Бул суроого жооп бербесе да болот эле. Себеби ээси жок, колу да жок. Бирок ошого карабастан жооп бербесек болбойт. Анткени суроо өтө маанилүү. Суроону берген адам кыргыздын тарыхын жакшы билбесе керек. Демек, мен бир аз токтолоюн. Падышалык Россия мурда Кыргызстандын түндүк жагын каратып албады беле? Ошондой эле советтик бийлик да түндүк жакта мурда орнободу беле? Биринчи техникумдар, жогорку окуу жайлары да ушул жакта ачылбады беле? Ошондуктан алгачкы кадрлар да ушул жактан даярдалбады беле? Караңыздарчы, педтехникумду, медтехникумду бүтүргөн 16-17 жаштагы балдарын путевка боюнча түштүккө кызматка жөнөтүп, маңдайынан сылап, бетинен өөп, узатып жатып, жакшы иштегиле деген ата энелерге биз рахмат айтуубуз керек. Ошентип окууну бүтүп, түштүккө келип, билимин таратуунун натыйжасында түштүк жактан билимдүү академик, профессорлор өсүп чыгышына мен толук ишенем. Биз жетекчи кадрларды тандоодо адамдын кайсы жерде төрөлгөнүн эмес, улутуна эмес, анын адамдык сапатына, билимине, тазалыгына, уюштуруучулук жөндөмүнө караганыбыз туура деп эсептеймин. 2 жылдан бери республиканын райондорунда дан жана башка өсүмдүктөрдөн жогорку түшүмдүү сортторун алуучу сыноо станциялары иштей баштаган. Бүгүн ошондой сыноо станцияларынын биринде кыргыздан чыккан биринчи айыл чарба тармагы боюнча илимдин кандидаты, анан доктор, академик болгон Аман Мамытовдун алгачкы ийгиликтерине Разаков баа берип, жеринен таанышып жүргөн. Биз республиканын колхоз, совхоздорунун жер кыртышынын картасын толук чийдик. Бул биздин чоң эмгек болду. Эми биз которуштуруп, жерди айдоого киришсек болот. Ансыз жердин асылдуулугун арттыруу мүмкүн эмес. Жакшы кабарыңыз бар экен. Чындап эле сүйүнчүлөй турган иш жасапсыздар. Эми ар бир чарбанын агроному ушул карта боюнча иштөөсүн сиздер көзөмөлгө алыңыздар. Макул, ошентип. Кайсы аянттын жер кыртышы кандай, аны кандай минералдык заттар менен азыктандыруу керек экендиги тууралуу дагы ушул картада көрсөтүлүшү керек. Анан, Аман Мамытович, Чүйдөгү курулуп жаткан каналдар, Оштогу 30 Адыр, Кулунду каналдары, Орто Токой, Таластагы Киров, Төрт Көл, Папан суу сактагычтары бүткөрүлсө, дагы миңдеген жерлер өздөштүрүлөт. Бул деген көптөгөн колхоз, совхоздор пайда болот деген. Мен да ошондой. Туура айтасыз, Исхак Разакович. Сиздин көрөгөчтүгүңүз менен көтөргөн демилгеңиз эң туура. Бул Сүлүктүү шаарындагы №2 көмүр казып алуу шахтасы. 5 жылдыктын планын мөөнөтүнөн 6 ай мурун аткарып, дагы 600 тоннадан ашык көмүр казууга аракеттенген кенчилерди бул ийгиликтери менен Разаков куттуктап жүргөн. Орто Азиянын кочегары аталган Сүлүктүдө дагы эки чоң шахтанын курулушу жүрүп жаткан. Алар жаңы 5 жылдыкта толугу менен бүткөрүлүп, көмүр казууга киришет. Бүгүн ошол маселе боюнча тоо кен министри менен жеринен таанышканы барган. Карагылачы, балдар, бул кайсы машиналар болуп кетти? Бул чоңдордун машинасы го. Алдында отурган ким экен? Карагылачы жакшылап, көзүм жакшы көрбөй атат. Исхакым бекен? Карагылачы. Кандайсыздар? Ассалам алейкум, Исхак аба. Саламатчылык. Атты кармагыла, атты кармагыла, атамдын атын кармагыла. Исхак. Ассалам алейкум, Абдилат ага. Сени да көрө турган күнүм бар экен. Баатыр чоңо, кандайсыз, амансызбы? Туугандарым менин. Жол болсун, кайда жүрүп баратасыздар? Сени сүнүктүгө келет экен. Айтмакчы, ТОО министри Закирбек Бусурманов. Саламатсыңарбы? Саламатсыздарбы? Жакшыбысыңар? Саламатсызбы? Ооба, сүлүктүгө келдик эле. Өзүңүздөр кандай турасыздар анан? Убара болупсуздар да, тага. Өзүм деле сиздерди көрүп кетсемби дедим. Суу алып келиңиздер, отуруңуз тага, отуруңуз. Кышта ооруп калдым, балам. Өлүп каламбы дедим эле. Көрөйүн деген күнүм бар экен. Сени көрсөткөн Кудайга миң мертебе Тага, шүгүр. Суудан ичип алыңыз. Башыңыз айланган жокпу, тага? Келиңиз, турасызбы? Рахмат сиздерге, ата, оорубаңыздар. Кудай буюрса дагы быйыл мына жакшы түшүм болду. Элде токчулук болот. Биздин кенчилер дагы 5 жылдыкты өзүнүн мөөнөтүнөн эрте Шляпаңызды алып келдим. Аха, рахмат. Мөөнөтүнөн эрте орундатып атат пландарын. Элибизде Кулунду каналын казып бүтүрүштү, суу барды. Эми жаңы айылга көчүңүздөр. Чоң чоң көчөлөр болот, үйлөр салынат. Анан окуучуларга мектеп, балдар бакча курулат, мончо болот. Ушул айтканың боюнча кайрылайын дедим эле сага. Биздин туугандар, биз аз эле элбиз. Ата жайыбызда эле калалы. Исхак келсе айталы. Бизди көчүрбөй эле койсо деп турушат. Анан кокустан өткөндөгүдөй колуң тийбей кетип калсаң, дагы эмне болуп кетет деп мени ой боюма койбой буларды кошуп жиберишти. Туура, тага, мен туугандарымдын айткандарын билемин. Билесизби, бул Октябрь революциясына чейин Асанбайдын малын жайлоодон айдап келебиз деп сиз мени ээрчитип алгансыз. Ошондо бир жалгыз өрүк дарактын көлөкөсүнө келип эс алдык. Анда: «Тага, дарактын ушунча жалбырагы бар экен, санадым», — десем, сиз жерге түкүрүп: «Кой, балам, эч кимге айтпагын, эч ким билбесин, көз тиет», — деп. Ошол сыяктуу, тага, азыр мен бир айта турган сөзүм бар. Бул сөздү дагы эч ким билбеш керек. Аны билсе, элдер туура эмес түшүнүп калат да. Өзүңүз билесиз, биз, Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасы, башка боордош республикалар менен чектеш жерлерибиз бар. Эми муну биз зым менен тосо албайт экенбиз. Ошондуктан Лейлек районунун Тажикстанга чектеш жери, мындан ары алсак Баткен району, Кызыл Кыяга чейин, андан ары Кыргызстандын баардык чектеш жерлерине суу чыгарып, элди көчүрөбүз. Ошентип кыргыздын жерлерин сактап калалы деп атабыз, 1 метр болсо дагы. Баракалла, баракалла, балам, акылыңдан айналайын. Ошондуктан, тага, сиз туугандарга баш болуп көчүңүздөр эртерээк. Бул жерлер сиздердин жериңиздер, малдарыңыздарга жайыт болот. Кайсы учурда болсо мына эгин талааны пайдалана бересиздер. Ошондой эле мына Май Тоңбосту изилдеп атабыз, Кызыл Аяктын жерин. Бул жердин астында толгон токой кендер бар. Өз учуру келгенде бул элдин жыргалчылыгы үчүн кызмат кылат. Түшүндүм, балам, эми түшүндүм. Түшүндүңүзбү, тага? Акылыңа баракалла, балам, биз көчөбүз. Көчүңүздөр, тага. Кызыл Аяк Биринчилерден болуп. туугандарымдын баардыгын өзүм баш болуп көчүрөм. Ошентиңиздер. Кой, эми силер ишиңерден калтырбайлы, элдин ишиндесиңер. Бара бергиле, балдар, баргыла, жөнөгүлө. Жакшы туруңуздар. Биз азыр министр менен бара турган жерибиз бар. Анан Кулунду тарапка өтөбүз, эл менен жолугабыз. Макул, энем, ишиңер илгери болсун. Аксакалдарга жакшы кара эме. Буюрса. Аттарыңар жакшы экен. Ой, Исхак, бу туугандарымды көрөт элем деп илинбей ишиңди кыла бер. Элдин ишин кыл, балам. Макул, тага. Болду эми, Абдылла, болду, өзүңдү карма, болду эми. Амин, Алла. Кел эми аркаңа эми. Тарт. Yok. 24, 25, 26, Ой, Исаак! 27, 28. Эмне кылып атасың? Турдуңузбу, тага? Турдум, турдум. Түшпөй качы кыласың? Мына түшүп баратам, тага. Аякта эмне кылып атасың? Дарактын жалбырагын санап атам. Жок. Ушул өрүктүнбү? Ооба. Канча жалбырагы бар экен анан? 79 500. Аны кантип санадың? Бул даракта тогуз бутагы бар экен. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз. Анын чоңун да эмес, кичинесин да эмес, ортончусун алдым. Ортончусунун шактарын санап чыксам, 13 шак болду. 13 шактын ортончусун таап санасам, 680 жалбырак болду. 680 жалбыракты 13 шагына көбөйтсөм, 8900 болду. 8900дү тогуз бутакка көбөйтсөм, 79 500 болуп чыкты, тага. Исак балам, мындан кийин мындай санабай жүргүн. Көз тийип кетип жүрбөсүн. Атасынын көрү. Мен сенин миллионго чейин санай алаарыңды билчүмүн. Бирок башыңдын мынчалык нерсеге жетерин ойлобоптурмун, балам. Тага, мен миллиондон да көп санай алам. Садака болоюн сенден, садакаң болоюн. Ай, балам, бали. Мындан кийин эч кимге мунуңду айтпагын, макулбу? Макул, тага. Көз тийбесин. Азыр эле ушундайсың, балам. Чоңойгондо кандай болоор экенсиң? Кудайдын көзү түз болсун. Кудай колдосун сени. Байкуш апаң ушунун баарын көрбөй калбадыбы? Жүр, балам. Эми кайталы. Жол алыс, балам. Жол алыс. Кана, тур. Буюмдарыңдын баарын ал, балам. Калтырба эчтеке. Кана, жүр. Көбөйткөндү кайдан үйрөндүң? Атам үйрөткөн. Атаңа ким үйрөтүп? Шахтада иштеген орус досу бар го, Вася. Ошол үйрөткөн. Бали, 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 бали. Ал Вася деген ошо атаңдын досу болот. Өмүрүңдү берсин. Садака. Кана. Жүрө бер. Ар бир кызылча 7ден 10 килограммга чейин берет, Исхак Разакович. Күжүр менен эмгегиңиздердин натыйжасы көрүнүп турат. Эл эмгегин жер жебейт деген ушул тура. Эгер уруксат этсеңиздер, мен дагы бир кызылчаны жулуп көрсөмбү? Уруксат, Исхак Разакович. Каалаган жериңизден жулуп көрсөңүз болот. Йоп, мынакей. Сиздин мыкты жетекчилигиңиз менен партиянын мыкты багыты үчүн биз ушундай мол түшүм алып жатабыз. Чыныгы баатырдын жары эмгектин дагы баатыры турбайбы? Туура айтасыз. Мына кызылчадан эмгегиңиздердин ийгилиги байкалып турат. Мунун канттуулугу дагы жогору болсо керек, э? Ооба, туура айтасыз, Исхак Разакович. Айтыңызчы, жолдош Шопокова, звеноңузда канча киши эмгектенет? Звеномдо 28 киши эмгектенет. Эмне, мектептин окуучулары да эмгектенеби? Жок, Исхак Разакович. Дем алыш күнү гана ушундай болот. Ата энелерине келип кол кабыш кылышат. А экинчиден, бул мектеп окуучуларын эмгекке тартуу жакшы бир үлгү тарбия деп ойлойм. Балдарды эмгекке үндөгөн жакшы, бирок алардын сабактары үзгүлтөккө учурабаш керек. Анан сиздин ушул эмгек талаадагы тажрыйбаңызды республиканын башка чарбаларына да жайылтсак дейбиз. Балким, райондук масштабта өзүңүздүн жетекчилик жөндөмүңүздү кантсе дагы сиз алдыңкы коммунист катары сынап көрбөйсүзбү? Ишеним көрсөткөнүңүзгө рахмат, Исхак Разакович, бирок ушул өзүмдүн эле звеномду башкарганым оң го. Анан ушул биздин звенону мисал кылып, ич ара тажрыйба алмашуу үчүн жакшы иш жүргүзсөк, жакшы натыйжасын берет деп ишендирип кетем, Исхак Разакович. Туура сунушуңуз бар экен. Биз бул сунушту айыл чарба адистер менен акылдашып көрөлү. Рахмат. Келерки жылы Керимбүбү Шопоковага күжүрмөн эмгеги үчүн «Социалисттик эмгектин баатыры» деген жогорку наам берилет. Ошол жылы белгилүү кызылчачы Зурахан Кайназарова экинчи жолу «Социалисттик эмгектин баатыры» наамын алат. Эки жолу «Социалисттик эмгектин баатыры» наамы Разаковдун учурунда дагы эки кишиге берилет. Бири арабандык пахта өстүргөн колхоз башчысы Алияр Имаров болсо, бири Кара Суу районунан дунган улутундагы колхоз раиси Хайтахун Таширов эле. Кызыл Шаар колхозу боюнча быйыл 24 400 гектардан ашык жерге пахта айдадык. Бардык жерге пахта айдап салбай, колхозчуларды да унутпаңыздар. Аларга да жер жемиш эгип, сабиз, пияз дегендерден эктиңиздерби, коон, дарбыз? Эгилген, Исхак Разакович. Ар участкада жашылча жемиштер, коон, дарбыздар бар. Алардын түшүмдөрү да жакшы. Быйылдан баштап өкмөт менен партиянын жаңы токтому чыкмакчы. Бул деген эң жогорку сортко 20 сомдон, биринчи сортко 15 сомдон, ал эми экинчи сортко 10 сомдон акча төлөйбүз. Сиздер бул демилгени колдойсуздар деп ишенем. Колдойбуз, абдан жакшы болот эле. Башка бригадаңыздарда ийгиликтер кандай? Башка бригадаларда да түшүмдөрү жакшы болуп атат. Эми экинчи теримге киришебиз. Республикада жалгыз гана Хайтахун Таширов жетектеген колхоздо тогуз кишиге «Социалисттик эмгектин баатыры» наамы берилген. Алардын бешөө дунган улутунан болот. Разаковго ишенген жетекчи кызматкерлерден баштап катардагы колхозчу жумушчулардын күжүрмөн эмгектеринин натыйжасында бешинчи 5 жылдыктын пландары ашыгы менен аткарылып, 1957-жылы Кыргыз ССР биринчи жолу мамлекеттик эң жогорку сыйлык, Ленин ордени менен сыйланат. Кыргызстандык 45 кишиге «Социалисттик эмгектин баатыры» жогорку наамы берилет. Саламатсыздарбы! Исхак Разакович, машина гаражга кетиптир, айттырдым, азыр. Хорошо, а где ваша машина? Вот стоит. Поедем на вашей. Водитель келсе, үйүнө телефон чалсын. Бул Москвадан келген текшерүүчү. Разаковдун сунушу менен текшерүүчү азыр анын үйүнө барат. Ошол учурда союздук республикалар ичинде биргелешкен кылмыш иштеринин бети ачылып, күнөөкөрлөр кармалып жаткан. Бул чуулгандуу окуяга катыштыгы бар деп, укук коргоо органдары Фрунзедеги Октябрдын 40 жылдыгы менен Аламүдүндөгү трикотаж токуу фабрикасынын жетекчилери баш болгон 32 адамга кылмыш ишин козгойт. Анткени бул ишканалардын цехтеринде жашыруун чет өлкөнүн үлгүсүндөгү өтө таңкыс делген кийим кечелер тигилип турган. Кылмышкерлер баарын байкаштыра, астыртан билгизбей, Разаковдун аялына да өздөрү тиккен кундуз жакалуу пальто тартуу кылышат. Албетте, Разаков аны билген эмес, аялы да бул тууралуу ага эч качан айтпаган. Тергөө иши татаалдашканда, кылмышкерлер пальто жөнүндө Разаковго жашыруун билдирип, жардам сурайт. Мындай нерседен кабары жок Разаков иштин чоо жайын түшүнгөндө, баары мыйзам жолунда болуусун талап кылат. Ошондуктан бүгүн текшерүүчү Разаковдун сунушу менен анын үйүнө келди. Ал кылмышкерлердин көрсөтмөсүнө ылайык берилген пальтонун жакасын сөккөндө, артында тигилген фабриканын этикеткасы бар деп жазып бергендерин текшергени келди. Жолдош Исхак Разакович, водитель телефон чалды, бул жака келе берсинби? Жарайт, бул жака келе берсин. Макул анда. Позвольте. Да. Вот подтверждение их слов. Вот написано: «Государственная фабрика, Киргизская ССР». И здесь написано название фабрики. Они специально сделали это. Как бандиты. Знали, что этот поступок рано или поздно всплывет наружу. Поэтому и хотели запутать вас в своих черных делах. Ну, а дальше разберется прокуратура. Хорошо. До свидания. До свидания. Кечир, Исхак, мен мындай болорун билген эмесмин. Иштеген жериме кимдир бирөөлөрдөн туулган күнүңүзгө белекке деп бердитип жиберишиптир. Албайм десем дагы, ой боюма коюшпады. Эмнеге мага мындай кымбат баалуу белек берилип жатат деп ойлогон жоксуңбу? Же эмне, кийимиң жетишпейби? Жетишет, баары эле жетишет, бирок жаңы мода, сизге чапчак, аябай жарашып калат экен деп кафедрадагы аялдар макташканынан азгырылып кетпедимби? Рауза, партия бизге чоң ишеним көрсөтүп, ушул республиканы башкарууну ыйгарып берген соң, мен таза ак иштеп, адилет башкарып, башкалардан да ушуну талап кылуум керек. Бул менин милдетим. Менин үй бүлөм, биринчи кезекте менин аялым, бул жагынан мага жардам берүүгө тийиш. Өзүң билгендей, биздин коом сени менен мага окшогон адамдардан турат. Эгерде сен ак болсоң, мен ак болсом, коом да таза болот. Ушуну унутпагын. Бул биринчиден. Экинчиден, эл экөөбүздү карап турат. Кандай кийинебиз, кандай сүйлөйбүз, балдарды кандай тарбиялайбыз, эл баарын байкап көрүп турат. Түшүнөсүңбү? Биз аларга өрнөк болушубуз керек. Биз тууралуу жаман сөздүн айтылышына жол бербешибиз керек. Балдар жатыштыбы? Ооба, укташты. Рауза күнөөсү чоң экенин билип, оюна эмнелер гана келбеди. Бир нерселерди айтсамбы деп келди эле, айта албады. Азыр аны карап отуруп, алгачкы жолугушуп жүргөн күндөрү эсине түштү. Анда да ушундай эле, иш дегенде күйүп пышып турчу. Байчичекейби, лейлектенби? Рахмат. Туугандарың кандай турушат экен? Менден салам айттыңбы? Айтпагандачы, Ысык Көлдүн ак куусунан чоң салам дедим. Ал ким дешти. Ал болочок келиниңер дедим. Ал дагы Кыргыз Автоном Республикасынан болот дедим. Өзүң билгендей, өткөн жылы мен туулган жер Кыргыз Автоном Республикасына кошулбады беле, Лейлек району болуп. Аны билем. Айтмакчы, Исхак, мени комсомолго кабыл алышты. Комсомолгобу? Эң сонун болгон турбайбы? Куттуктаймын. Эми биз, комсомолдор, баардык жагынан башкаларга үлгү болушубуз керек. Ак иштеп, чындыкты айтып, көп окуп. Сүйүүгө да туруктуу болуп. Ооба да, башкаларды да ушуга үйрөтүшүбүз керек. Келечекте биз Владимир Ильич Лениндин партиясына кабыл алынгандай эмгектенишибиз керек. Сен мени эмес, көбүрөөк партияны сүйөсүңбү? Рауза, партия бул жашообуз, жумушубуз. Сен өзүң комсомолго өттүм дегениңден айттым да. Ал эми сүйүүнү болсо сөз менен эмес, көздөрүбүз менен билдирип жатпайбызбы бири бирибизге, туурабы? Туура. Уруксаат бекен? А, келиңиз, Рабия Менсеитовна, өтүңүз. Саламатсызбы, Исхак Разакович? Саламатчылык, саламатчылык, олтуруңуз. Партиялык иштер боюнча өткөн кварталдын отчетун карап чыктым. Бир эки маселе болбосо, иштериңиздер жаман эмес. Рабия Менсеитовна, ал жумуштарды анан сүйлөшөлү. Сизди башка маселе боюнча чакырттым эле. Телевидение деген эмне, билесизби? Жок, билбейт экенмин, Исхак Разакович. Москвага барганда көрбөдүңүз беле? Ия, момундай радио сыяктуу, бирок адамдар сүйлөгөндө, ырдаганда ичинде өзү көрүнүп турат. Жок, көрбөптүрмүн, Исхак Разакович. Мына ушундай керемет Кыргызстанга да келе турган болуп жатат. Биздин балдарыбыз дагы үйдө олтуруп, дүйнөдөгү жаңылыктарды ушул телевизор аркылуу көрүшөт. Башкача айтканда, радио тармагы менен биргеликте биз жаңы телерадиокомитет түзгөнү жатабыз. Ушул телерадиокомитетти сизди жетектеп берсе деп. Бул сунушка сиздин оюңузду билсем деп чакырттым эле. Исхак Разакович, бул менин колумдан келбейт го. Андай дебеңиз, олтуруңуз, Рабия Менсеитовна. Биз борбордук комитеттин бюро мүчөлөрү менен сүйлөштүк, башка партиялык кызматкерлерди да карап көрдүк, бирок көпчүлүгү сиздин кандидатураңызды жактырышты. Кантсе дагы сиз көп жылдардан бери аппаратта үгүт иштери боюнча бөлүмүн жетектеп, уюштуруучулук жөндөмүңүз жогору. Экинчиден, туура, ак иштеген коммунисттердин бирисиз. Рахмат, Исхак Разакович. Мага ишеним көрсөтүп, чоң кызматты сунуш кылганыңызга ыраазымын. А бирок мен ал тармактын адиси болбосом, колумдан келбей калып, партиянын ишенимин актай албай каламбы деп корком. Исхак Разакович, мени башка эле жумушка сунуштасаңыз, жакшы болот эле. Жоопкерчиликти сезгениңиз бул жакшы нерсе. Бирок адам баласы төрөлгөндө эле баардык нерсени тегиз билип төрөлбөйт, аны турмуштан үйрөнөт. Экинчиден, эң негизгиси, сиз эл менен иштегенди билесиз. Аларга тегиз карап, ал абалын эле туура түшүнө билсеңиз, иш өзүнөн өзү жүрүшүп кетет. А чарбалык жумуштарды болсо элдин өзүнөн үйрөнүп аласыз. Туура айтамбы, Рабия Мейсеитовна? Туура айтасыз, Исхак Разакович. Анда эртең борбордук комитеттин бюросуна даярданыңыз, сизди бул кызматка бекитебиз. 1958-жылы декабрь айынын башында Кыргыз ССРнин борбору Фрунзе шаарында алгачкы жолу телевизиондук станция обого чыгат. Саламатсыздарбы, кымбаттуу жолдоштор! Фрунзедеги телевидение студиясы техникалык сыноосун баштайт. Бүгүнкү программабызда кыргыз музыкасынан концерт. Ошол күндөн баштап кыргыз телевидениеси түптөлүп, акырындап республиканын баардык аймагына көрсөтүлө баштаган. Быйыл да былтыркы деңгээл: жаңы төрөлгөн ар бир 1000 бөбөктүн 30у 1 жашка толбой чарчаган. Сиздер келгенче биз Абдыс Өкүлович, Иса Коноевич, Курмангали Карикеевичтер болуп, бул маселенин айланасында акылдаштык, ойлорубузду ортого салдык. Эми силердин дагы ой пикириңерди, баалуу кеңешиңерди уксак. Азыркы республикадагы абалды эске алуу менен жаш бөбөктөрдүн өлүмүн азайтуу, алардын ден соолугун жакшыртуу үчүн дагы эмнелерди жасай алабыз, дагы эмнелер биздин колубуздан келет, мына ушулар тууралуу ой бөлүшсөк. Кантсе дагы биз биргеликте орто мектеп окуучуларына азырынча, албетте, азырынча көпчүлүк бөлүгүнө ысык тамак берүүгө жетиштик го. Арадан көп өтпөй Кыргызстан жетекчилиги балдар арасындагы ооруну төмөндөтүү боюнча чаралар жөнүндө токтом кабыл алат. Анда 1 жашка чейинки оорукчан балдарга бекер тамак аш азыктарын берүүнү уюштуруу жагы каралат. Ошол жылдары Разаков республикадагы жогорку окуу жайларына 70-80%га чейин кыргыз улан кыздары кабыл алынсын деген токтомго дагы кол коюлат. Жергиликтүү элдин санын, анын ичинен мыкты кадрларды көбөйтүү аракеттерине кийин улутчул деген айып тагылып, аны кызматтан алганга бирден бир себеп болгон. Эмне болду түндөсү бизди чогултуп? Тынччылыкпы деги? Тынччылык эле, тынч эле. Бир маселени сиз менен сүйлөшүп, анан сизди кайра жеткирип коюшат. Телефондон сүйлөшсө болбойбу? Жок, телефондон сүйлөшсө болбой турган маселе экен, жолдош Кадыркулова. Биринчи катчылыктан бошотулсун деп биз каршы кол көтөрө албайбыз. Биз анын жакын соратниктери болобуз. Сизге дагы ал кишинин ишеними чоң экенин жакшы билесиз, жолдош Сагынбаев. Жолдош Кадыркулова, жогору жактан ушундай буйрук болуп жатат. Биз баарыбыз партиянын жоокерибиз, айткан жерине барып иштейбиз, туурабы? Ал кишиге Москва башка кызмат берип жатат, бул жердеги кызматынан кем эмес. КПСС борбордук комитетинин чечими гана, сунушу гана, көрсөтүңүзчү. Биз, кыргыздар, ал жактын чечими жок эле өзүбүз Разаковду каралап, өзүбүз кызматтан алат турбайбызбы? Андай болбойт. Керек болсо Исхак Разакович мобул кишинин ордуна барып иштей турган адам. Акырын, андай дебеңиз. Прошу вас. А проходите, Василий. Добрый вечер, товарищи. Здравствуйте. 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 Работайте, работайте, товарищи. Мы будем в соседнем кабинете. Товарищ Сагынбаев, хорошо? Хорошо, Василий Иванович, я к вам зайду. Алло, алло, ооба, мен угуп жатам. А кайда кетиптир? Макул, ошол жака болсо дагы машина жөнөтүлсүн. Таң атканча болсо да таап келгиле. Макул. Жолдош Кадыркулова, мен деле сиздин пикириңизге толук кошулам. Сиз, биз эч нерсе кыла албайт окшойбуз. Бул маселе жогорку жактан мурда көрсөтүлгөн окшойт. Ооба, бул чечимге биздин арабызда жүргөндөрдүн салымы бар. Өздөн чыккан өрт жаман деп ушуну айтат. Макул, биз, борбордук комитеттин мүчөлөрү, жогору жактан сунуш гана деп эртең пленумда каршы бололу. Алар сиз айткан КПСС борбордук комитетинин чечимин бүгүн болбосо да эртең дароо чыгарып жетип келет деп корком. Анан алар Разаковдун кадрлары деп баарын кызматтан алып тынат. Буга жанагы биздин арабызда жүргөндөрдүн жардамы тиет. Экинчиден, маселенин мындай чечилишин Исхак Разакович өзү да каалабайт. Көрөрсүз, ал эртең пленумда бул чечимди колдоп бергиле деп бизден өтүнөт. Анткени ал бизди, өзүнүн кадрларын сактап калыш үчүн ошентет. Анан баштаган ишиңердин аягына чыгаргыла деп ушундайга барат. Көрөсүз, ал ошондой иш. Ооба, каршы чыкпасаңыз да, үн катпай отуруп бериңиз. Жок, мен андай кыла албаймын. Кызматын асасын, мен чыгып сүйлөймүн. Сизди чакырып жатат. Жолдоштор, чыгып сүйлөшкөн пленумдун бардык мүчөлөрү менин борбордук комитеттин биринчи секретары кызматындагы кетирген улуттуу саясий каталыктар менен жаңылыштыктарымды курч, ачык, партияча талап коюу менен айтып өтүштү. Бул сынды мен чоң жолдоштук партиялык жардам катары кабыл алам. Каталык кетирдиңби? Коммунисттей жооп бер. Тайсалдаба, жоопкерчиликтен качпа. Айтарым, бюро бул токтомду менин өтүнүчүм менен кабыл алган жок. Бирок борбордук комитеттин бюросунун бул чыгарган чечими менен мен толук макулмун. Жана бул чечимди пленумдун мүчөлөрү тарабынан бир добуштан колдоого алынышын суранар элем. Разрешите от имени нашего съезда, от имени всех коммунистов нашей организации заверить Центральный комитет нашей партии, нашего неуважаемого учителя великого Сталина, что большевики Киргизии еще теснее сплотят свои ряды вокруг Центрального комитета ВКПБ, вокруг товарища Сталина. И поведут трудящихся Кыргызстана под непобедимым знаменем Ленина Сталина к торжеству коммунизма в нашей стране.